Ош шаарында апасы ифтарда жүргөндө 19 жаштагы кызын зордуктап кетишти. Ош шаарында зордуктоого шектелип 24 жаштагы жигит кармалды. Аталган шаардын ички иштер башкармалыгы бул фактыны тастыктады. Жабырлануучу катары 19 жаштагы кыз экени айтылууда. Окуя 22 майда болгон, бирок укук коргоо органдары бул фактыны 24 майда каттаган. Болжолдуу маалыматтарга караганда зордуктоого шектелип жаткан жигит жабырлануучунун апасынын жакын таанышы болгон. Ал булардын үйүнө көп келип, үй бүлө мүчөлөрүнүн ишенимине кирген. Ошол күнү да келип кызга түнөгөнгө жер жоктугун айтып калып калууну суранган. Андан соң кызын апасы ооз ачырга кеткенде ошол учурдан пайдаланып зордуктаган. Ош шаарынын ички иштер башкармалыгы иликтөө иштери жүрүп жатканын айтты. Тиешелүү экспертиза дайындалды. Булак Барометр KG. Бишкекте пара алып жаткан убакта 2 тескөөчү милиция кармалды. Бишкектин 1-май райондук ички иштер башкармалыгындагы участкалык пунктта 5000 сом пара алып жаткан учурда 2 тескөөчү милиция кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы кабарлады. Аталган маалыматка таянсак, 21 майда бир жаран милицияга кайрылып, милициялар андан опузалап акча талап кылып жатканын айткан. Участкалык милициялар арыз берүүчүдөн 30 000 сом пара талап кылышкан. Кармалгандар УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Булак Барометр KG.